Гендердик теңдик коомдук саясий окуяларга, мамлекеттик башкарууга шайлоолорго аялдардын катышуусу. Аялдарга бөлүнгөн квота маселеси бүгүн өткөн Шанхай кызматташтыгы уюмуна мүчө өлкөлөрдүн айымдарынын экинчи форумунда талкууланды. Ага уюмга мүчө өлкөлөр Индия, Пакистан, Кытай, Россия, Казакстан, Өзбекстан, Тажикстандан келген айым делегаттар катышты. Кыргызстанда 2020 жылга чейин гендердик теңчиликке жетишүү боюнча улуттук стратегия кабыл алынган жана ишке ашырылып жатат. 2018 жылдын ноябрында кыргыз өкмөтүнүн чечими менен 2018-2020 жылдарга карата Кыргыз Республикасында гендердик теңчиликке жетишүү боюнча аракеттердин улуттук планы бекитилген. Кыргызстандын экономикалык активдүү халкынын 68% аялдар түзөт. Аялдар форумунан кабарчы узулантат. 13-14 июнда Бишкек шаарында өтүүчү Шанхай кызматташтыгы уюмуна мүчө өлкөлөрдүн президенттеринин жолугушуусун утурлай, уюмга мүчө өлкөлөрдүн айымдарынын экинчи форуму болуп өттү. Ага 8 өлкөдөн келген 120 ашуун делегат катышты. Форум өнүгүүдө айымдардын биригип аракет кылуусун максат кылат. Өлкөнүн өнүгүүсүндө социалдык жактан алдыга жылуусунда айымдардын ролу зор. Мына ушундай куттуктоосун өлкө башчысы жолдогон. Аны президенттик аппараттын этникалык, диний саясат жана жарандык өнүгүү бөлүмүнүн башчысы окуп берди. Форум будет способствовать открытию новых точек соприкосновения. Форумга катышып жаткан бардык айымдарга форумду жемиштүү өткөрүп алууну каалайм. Айымдар ар дайым коомдун тарбиячысы, үй бүлөнүн очогу. Ошондуктан биз айымдардын коомдогу ордун жакшы билебиз жана өзгөчө бөлүп карайбыз. Кыргызстан ар бир жарандын укугун сактаган укуктук, мыйзам үстөмдүк кылган өлкө. Бизде гендердик теңдик маселеси өз ыраты менен чечилип келе жатат. Бул биздин ийгилигибиз. ШКУ'нун башкы катчысы Владимир Норов да өз куттуктоосун жолдогон. Аны башкы катчынын орун басары Айзада Субакожоева окуп берди. Ошондой эле форумга катышкан өкмөт башчысы да Кыргызстандагы гендердик теңдик, мамлекеттик башкарууга аялдардын катышуусу сындуу маалымат берип, мамлекеттик кызматтарда, жергиликтүү жана парламенттик шайлоолордо аялдарга атайын квота берилгенин белгиледи. Мамлекеттик кызмат менен бирге эле жеке секторда да иш алып барып, ийгилик жараткан ишкер айымдар да бар экенин кошумчалады. И учитывая, что 68% экономической... Кыргызстанда 2020 жылга чейин гендердик теңчиликке жетишүү боюнча улуттук стратегия кабыл алынган жана ишке ашырылып жатат. 2018 жылдын ноябрында кыргыз өкмөтүнүн чечими менен 2018-2020 жылдарга карата Кыргыз Республикасында гендердик теңчиликке жетишүү боюнча аракеттердин улуттук планы бекитилген. Кыргызстандын экономикалык активдүү халкынын 68% аялдар түзө тургандыгын эске алуу менен аялдардын лидерлигин колдоо өлкө өкмөтүнүн ишиндеги артыкчылыктуу багыттардын бири болуп саналат. Өкмөт башчысы кыргыз тарыхындагы Курманжан баштаган мырзалар менен бирге тең тайлаша кызмат кылган айымдарга, ШКУ'га мүчө өлкөлөрдүн өнүгүүсүндө жеке салымын кошкон көрүнүктүү аялдарга токтолду. Ал ошондой эле Кыргыз Республикасынын экс-президенти Роза Отунбаеванын заманбап кыргыз мамлекеттүүлүгүн бекемдөөдөгү ролун белгилеп өттү. Уважаемые участники форума, Кыргызстандын аялдары коомубузда бардык мезгилдерде өзгөчө макамга ээ болуп келишкен жана бүгүнкү күнү жаңы турмушту курууга көмөктөшүп жатышат. Буга Кыргызстан эгемендүүлүк алгандан кийин гендердик теңдик жана адам укуктары боюнча негизги эл аралык милдеттерди өзүнө алганы өбөлгө болду. Иш-чарага катышуу үчүн шериктеш өлкөлөрдөн келген Казакстан премьер-министринин орун басары Гүлшара Абдыкалыкова, Өзбекстандын премьер-министринин орун басары Танзила Нарбаева, бүткүл Кытай аялдар федерациясынын төрайымынын орун басары Ся Цзе, Россия аялдар биримдигинин төрайымынын орун басары Надежда Ремнева баштаган айымдар иш-чаранын маанилүүлүгүн белгилеп, коомдогу айымдардын ролуна токтолушту. Бүгүн өтүп жаткан форум шериктеш өлкөлөрдөн келген аялдар ортосундагы тажрыйба алмашууну камсыздайт. Бүгүн дүйнө болуп көрбөгөндөй глобалдык өзгөрүүлөрдү жашап жатат. Ушундай өзгөрүүлөрдүн алкагында аялдардын өз орду жана кызматы бар. Бул жаатта аялдар бирге туруп чакырыктарга жана коркунучтарга каршы аракет кылуубуз керек. Шанхай кызматташтыгы уюмуна мүчө өлкөлөрдүн айымдары чогулуп, бирге талкуу өткөрүп, көйгөйлөрдү чечүү жолдорун издеп жатканыгы жакшы көрүнүш. Мындай мүмкүнчүлүктөн туура пайдалануу абзел. Айымдар бириксе баары колдон келет. Биз өз өлкөбүздүн, шериктеш өлкөлөрдүн өзгөрүүсүнө, өнүгүүсүнө салым кошо алабыз. Иш-чарада Кыргызстан аялдар конгрессинин төрайымы Замира Акбагышева айымдардын укугун коргоо жаатында Кыргызстанда аткарылып жаткан иштер, түзүлгөн мүмкүнчүлүктөр, каралган шарттар тууралуу айтып, бүгүнкү заманбап Кыргызстандын коомдук жашоосунда аялдардын аткарып жаткан ат көтөргүс иши менен бирге чечүүнү талап кылган көйгөйлөрүн кошумчалады. ШОС мамлекеттердин аялдары дагы катышып, Кыргызстандын
жалпы жашоосуна, Кыргызстандын айымдарынын азыркы учурдагы абалына жана жалпы ошо мамлекет жактан аялдарга карата жасалган саясатка дагы чоң өзүнүн таасирин берет деген ойдобуз да. Мына биз ушу биринчи аялдар форумунун шоосу эмне үчүн өттү? Бул ишти ким баштады? Мына ушул чоң суроо. Эмне дегенде, бул Кытай Республикасынын жетекчиси Си Цзиньпин бул идеяны баштап, ал айтыптыр да, мына шоос мамлекеттери азыр жалпы элдин жарымы ушу шоос мамлекеттердин эли депчи. Анын жарымы аялдар. Ошондуктан шоостун идеяларын, шоостун жасай турган иштерин колдоосун сиздер керек болсо, анда биз аялдарды бириктиришибиз керек. Иш чарадан соң делегаттар пленардык сессияларда иш алып барышты. Ошондой эле коомдук саясий окуяларга, мамлекеттик башкарууга, шайлоолорго аялдардын катышуусу тууралуу докладтар окулду. Белгилей кетсек, аталган форум 13-14 июнда Бишкекте өтүүчү ШКУга мүчө өлкөлөрдүн президенттеринин кезектеги саммитин утурлай өттү. Ага уюмга мүчө өлкөлөр Индия, Пакистан, Кытай, Россия, Казакстан, Өзбекстан, Тажикстандан келген айым делегаттар катышты. Амантур Шергазиев, Нурдан Карпеков, пирамида.